Эгемендик майрамын утурлай Баткенде эки көмүр кени ишке кирди. Эки ишкана тең Баткен районунун Кара Бак айыл аймагына караштуу Ормузан участогунда жайгашкан. Биринчи кен «Ормузан-3» деп аталып, «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасынын алдында ачылды. Инвестициянын көлөмү 250 миллион сомдон ашуун болгон Ормузан кени жылына 5000 тонна көмүр өндүрүүгө кудурет жетет. Кендеги көмүрдүн запасы 160 000 тоннадан ашат. Экинчи кен — Дөгмөн көмүр кени. 120 адамды жумуш менен камсыздаган кен жылына 600 000 тонна көмүр өндүрүүнү пландоодо. Кенди иштетүүгө жеке ишкер тарабынан баш аягы 130 миллионго жакын сом инвестиция салынган. Ормузан аймагындагы көмүр кендеринин ачылышы Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата курулган ишканалардын катарында.